Мехрибан аркадагымыз тиядычы курнан спортлугунун отургузунун беркитилген нурбаттарын көздөрүнө чырды. Дөвлөт таштарымыз элине дегиши ашарлар алып, улугун керекеттен ич айларын, унун тигирлерин көздөрүнө чырды. Уйгулардын кавирлерин кадырды. Мунун өйдү мехрибан аркадагымыздын истендик иште болушу аялы үмдү турган көдөйпелерин уңун чөзгүтүнө үрөн жугап келчиликли чемилишкендигинин бобундагы сунунан кадыр. Өркелек чемпионы, Урмуту президентимиде юқор нетижелер көркөдөн үчүн автомобиль спорт боюнча Туркменстандын спорт устары деген ат берди. Oh.